Но Арстан Алай деген бир адам эмес, айбан экен деп айтса жарашат. Керек болсо, Аллах Тааланын каргышына калган шайтан дагы өзүн кудаймын деп жарыялаган эмес. Мына, адам болуп туруп, биз сыяктуу кийинет, биз сыяктуу ичинет, биз сыяктуу басат. Ошо өзүнүн ушундай алсыз бир адам экенин көрүп туруп, мен кудаймын деген ушул Арстан Алай деп мен таң калып жатам да. Арстан Алай, менин атаман да улуу киши экенсиз. Баягы кыргызда сөз бар го, эсиң барда этегиңди жый деген. Эсиңиз барда этегиңизди жыйып, жараткан затты эртерээк таанып, бул кылган ишиңизден артка кайтпасаңыз болбойт. Өзүңүз адашкан аскер, канчалаган бейкүнөө адамдарды адаштырып жатканыңыз бул эмне деген акмакчылык? Иш козгош керек сиздин үстүңүздөн, иш козгоп, сизди түрмөгө каматып, чиритиш керек, эгер бул ишиңизден кайтпасаңыз.